жан дүйнөгө жакын оңдор, жүрөктөн чыккан ырлар, сиз сүйгөн ырчылар, ырдын тарыхын айтып беребиз. Көпчүлүгүбүздүн түшүнүгүздө ыр автордун жашоосунан алынып, өз башынан өткөн окуяны чагылдырат деп билебиз. Бирок бул бардык эле ырчыларга тийиштүү эмес. Бүгүнкү берүүбүздө кеп болчу ыр аткаруучунун жашоосу менен байланышы деле жок. Болгону элге жакчу ыр экенине көзү жеткен үчүн гана аткарылган. Сөз Бистоонун аткаруусундагы поезддеги махабат ыры тууралуу болду. Алдыда бул ырдын атасы делген Бактияр Токторов кененирээк маалымат берип өтсүн. Карат Бимбердиев, а мен негизи Кайрат эле мында биринчи ырдап чыкканда аябай жакшы ырат экен деп баа берип калдым эле. Мен кайсы кандай ырчыларга көбүрөөк ыктайм, мына кыйкыр ыр дагандарга. Поезд деген махабатты ошол ретро бирдеме болуп калдым КТРде. Кыргыздын ырларын ырдагыла деп. Анан ошондо поезд деген махабат тандаптыр, ошону ырдап анан ошол ыры менен кыргыз музыкасынан да жакшы жаңылык болду. Кайратка да жакшы болду, мага да жакшы болду. Баарыга жакшы болду деп ойлойм. Жакшы ырдаган. Поезд жүрүп барат, сизге болгон сүйүм кайра күчөп барат. Кандай гана ыр болбосун, ийнине жеткире аткарып, өзгө ырмандарын топтой алган Кайрат Примбердиев бул ырга жаңы өмүр тартуулады. Мурда көп маани бербегендер бул ырды Кайраттын аткаруусунда уккан соң жаңы жазылган чыгарма катары кабыл алышкан. Ырды жеткиликтүү аткарып, автордун ыраазычылыгын ала алган Кайрат Примбердиев ыр тууралуу эмнелерди айта чогулгалы. Бактияр Токторов байкебиздин ырдап жүргөн ушу поезд деген махабат деген ырын кичинекей кезимен жакшы көрчүмүн да. Себеп дегенде бир жолу эсимде бар, ошол биз Ошко поезд менен барып Казакстандын Шымкент шаарынан баштап Ошко чейин барганбыз да. Ошондо көп Өзбекстандын көп жерлерин кыдырып ошондо бир 3-4 күндөй жүргөнбүз жолдо. Анан кийин жол бою тиги проводница эжелер кечке эле ошол ырды угушканда поезд деген махабат деген ырды ошол убакта хит болуп турган учур окшойт. Анткени деген магнитофондон өчүрбөй эле кечкери ушул ырды угуп алышкан. Анан ошол кезде жаттап алгам ушул ырды. Кийин эстеп кетип ушул ырды чыгарайын деп ошол 2014 жылдын аягында ретро дискотекага даярдап калдым, жаздырдым, аранжировкасын өзүм жазадым. Бул ыр тууралуу аз да болсо маалымат биле алдыңыз деген ишеничтебиз. Биздин максат сиз угуп жүргөн ырлардын жаралуу тарыхы тууралуу айтып берүү. Дагы кайсы ыр тууралуу билгиңиз келсе бизге комментарий калтырсаңыз болот. Элнура Калыкова, Диас Сакенбаев, НТС.